Мен Тойчубаева Апылай Айбековна, 10-класс окуучусу. Эй, азаматтар, отурабыз. Бүгүнкү темабыз: билимдүү кыз, өнүккөн Кыргызстан. Тема боюнча кимде кандай түшүнүгү бар? Үмүт. Макул, жатпайт. Азаматсың, Асема. Кыздын кызчасы улуу. Азаматсың, Айжана. Кызыгын көргөн дүйнөнүн кыз сыйлабас макул. Азаматсың, Ража. Кыргызстанда кыз менен уул баланын укугу тең. Кыз бала окуудан дагы, спорттон дагы барышы керек. Буга мисал кылып Акылай досубузду алсак болот. Азаматсың, Акылай. Мен спорт жактан да, билим жактан да көп нерселерге, ийримдерге катышып келем. Анда эмесе өзүңүздөр менен чогуу бөлүшө кетсем. Молодец, жакшы. Хочешь увидеть мой мир? Смотри. Молодец.